Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына ушул жазга кунан чыккан өспүрүм сатылат, 2 жаштагы жаныбар, таза кыргыз жылкы экен, туугандар. Бир эки жолу минге болуптур, туугандар, толук минге үйрөтүп элек дейт. Ата теги таза кыргыз экен, атасы азыр үйүрдө экен. Ушул кунандын атасы үйүргө кетиптир, ал дагы өстөрүндө экен, өстөрүн атынын баласы экен, туугандар. Минге кылыш керек экен, жакшылап үйрөтүш керек экен. Кыргыз жылкынын чоң бою 1,60 тууга. 1,60. Ден соолук. Токточу, буттарын көрсөтүп кой, так кыскараак карма. Омуроолорун көрүп койгула, туяктары өсүп калыптыр, буттар таза, шишиген, травма алган жерлери жок. Айт, жаныбар, машалла. Мына кыргыз жылкынын жакшысы чыкты, туугандар. Энчиге жакшы өспүрүм издегендер көрөсүңөр, туугандар. 2 жашка кыргыз жылкыга 1,60, өтө сонун бой, туугандар. Жакшылап минге кылып үйрөтүп, тарбия кылып алсаңар. Баасы канча болот, тургун болот? Баасын 250 000, кичине жолунан өтүп беребиз. 250 000, кичине жолуна кем болот экен, туугандар. Бир бастырып койчу дагы. Буттарында эч кандай айып жок, туугандар. 250 000, жолуна кем болот дейт. Кимге жакса, байланышка чыга бересиңер, туугандар. Сатуудагы өспүрүм ушул болот. Так, дареги Аксыда турат, туугандар. Номерлерди калтырабыз, байланышка чыга бересиңер.